Эмне үчүн кымбат? Караңыздар, 2 айдын ичинде сиз өзүңүзгө курсуңузду упаковка кылганга, курсуңузду жаңылантканга, наставник болгонго, насаатчылыкты 15 000, 25 000дөн өйдө үч кыз аласызбы, беш кыз аласызбы, иштеп кетүүгө, продюсерлик кесипке ээ болуш үчүн ушунун баардыгын 2 айдын ичинде өзүм жекеме жеке Зумдан жандуу жолугушуулар менен өтүү канча акча туруш керек? Экинчиден, инфобизнес курсу эки тарифке тең белекке берилет. Сатуу боюнча курсу ВИПтерге, ВИПтер менен жандуу жолугушуу мен менен жума сайын. Андан сырткары онлайн СММ жардамчы сизге дагы ВИП тарифинде. Гайдтарыңызды, чек листтериңизди, макеттериңизди менин командам жасайт. Андан сырткары өзүм лично сизге жазылып, сизди дагы ийгиликтүү кылып, өзүңүздүн билимдериңизди упаковка кылып, личный брендиңизди көтөрүп, сизди дагы насаатчы кылууга салымымды кошуп, 2 айдын ичинде иштешип, плюс ВИПтин баардыгына Турцияга путевка берүү и плюс еще 2 ай окусак, 1,5 ай рассрочка берип, сиздерди ийгиликке жетелеген. Я думаю, что это очень даже адекватная цена. Себеби мен 10 000, 15 000ден кылсам, 100, 200 адам келет, а 300, 100 адам келген курста баардыгына результат бериш мүмкүн эмес. Себеби мен жалгызмын, силер көпсүңөр. Ошон үчүн мен болгону 20 эле айым алып, ошолор менен 2 ай иштешем. Ошолордун курсун упаковка кылышканы, стратегия түзүп, өзүм басып өткөн жолдордун ката кетирбеш үчүн сиздин личный брендиңизди көтөрүүгө салым кошуп, андан сырткары дагы тренинг, ивенттерди өтүүгө дагы сизди көзөмөлдөп, коштоп, бизнес завтрактарды жасайсыздар.